БКР башчысы Алматыдағы учақ апатынын болжолды себептерменен мақул. Еске сала кетсек, өткен аптада тергеу иштерінен алдын ала жиынтықтары жарияланған. Борттогу карагутуга жазылған маалыматтардын жиынтығы бойынша жүргүнчүлөр учагынын кырсыкка кабылышына, ава транспортуна муз тоңоосу себеп болушу мүмкүн. Учурда эл аралык авиакомитети менен Европалык учуу коопсуздугу боюнча комитетинин адистери учактын учуу жолун моделдөөнү колго алды. Бүгүнкү күндө компаниянын иши токтотулган. Каттамдар күн сайын кийинкиге жылдырылып жатат. БКР сайтына жарияланган маалыматка ылайык, 3-түн айынын 15-16-сына пландалган сапарлар да ишке ашырылбайт. Билеттин акчасы жүргүнчүлөргө толугу менен кайтарылып берилет.